Кабыл Бүрүбаев Алыш Күрөш Федерациясынын башкы машыктыруучусу, ошондой эле продюсер жана куудул катары да таанымал. Бул ирет дал ошол Кабыл мырзанын үйүнө конок бардык. Саламатсыңбы? Келиңиздер, келиңиздер, келиңиздер. Кандайсыздар? Жаштар, жакшы келдиңиздерби? Чарчабай келдиңиздерби? Келиңиздер. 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 Саламатсыңбы? Келиңиздер, келиңиздер. Кандай жакшылар? Ушул мен семьям ушулар. Ошо кандайсыздар? Келинчек Тамара. Эртеге кызым Кызсай калды. Келиним Бермет. Мачиттин келинчеги. Кабыл Бүрүбаев учурда жашап жаткан ак үргөсүн 1996 жылы 1200 долларга сатып алган. Ал учурда үй 2 бөлмөлүү гана болсо, кийин 2 кабаттуу кылып кеңейткен. Биринчи кабатта 2 уктоочу, 1 коноктоосучу бөлмө, холл жана ашкана бар. Ал эми экинчи кабатта 3 уктоочу бөлмө жайгашкан, бирок толугу менен бүтө элек. Ошол убактарда ушул Влеменканы сатып алганбыз. Анан алгандан кийин карасак мындай эптебере куруп коюшкан экен да. Бир кирпич куйгандан кийин сырыс экен аябай. Бир кыштадык аябай кыйналдык да. Анан кийинки жылы астын казып көрсөм аябай баткак экен да алдычы. Анан болгудай эмес, муну бузуп эле могу жака бир кухня салабыз деп эле буяка бир эки комнат кухня салып анан ошого жашап жүрдүк да. Анан могу чантамды анан кийин баштадык. Кийин эле баштадык, анан көп жыл ошол временкада жашадык. Баягы кризис багында дегендей. Анан биз деген башын баштаганда фундаменттен баштаганда өзүбүз эле баштаганбыз. Ушул балдар, ушул достор, тууган уруктар дегендей. Анан жарымысына чейин өзүбүз куруп анан карасак ар жагына акыл иштетпей калып анан уста салганбыз да. Үй дагы эле толук бүтө элек, толук бүткөндө баягы өзүнө баягы ойдогу нерсе турат да. Ошол толук бүткөндө анан экинчи этаж бүткөндө анан ошондо баягы чыгат дегендей да көрүнөт дегендей. Азырынча ушундай эле. Бул жер үй бүлө мүчөлөрүн чогулткан холл. Анда муздаткыч, сыналгы жана диван жайгашкан. Ашкана кеңейтилип оңдолуп жаткандыктан азырынча бул жер тамактануучу гана жай. Экинчи этажга чыгуучу могу жерден лестница кетет, ошонун үстүндө чыгып кетет. Ар жак кухня. Бул жак болсо балдардын комнатасы. Ар жагы биздин спальнибиз, ар жагы зал. Жүрүңүздөр залга. Келиңиздер. Ушул залыбыз. Чакан эле зал. Эми 20-30 киши батат го конок келип калса. Өзүбүз пока эметелейбиз. Менин жанагы наградаларым бар. Ушул наградаларымдын орду ал жак бетте. Жанагы эмеси бүтө элек ошолорду бүтсө наградаларды ошол жака алабыз. Бул эми келинчектин жанагы идиш аяктары. Бул 2015 жылы 14 жылы жакшы жетишкендиктерге президентибиз Алмазбек Шаршенович ушул лучший спортсмен года анан лучший тренер года дегенде ошондо бир сыйлыгын тапшырды эле. Ошондо алганбыз. Биякта эмелер да бар, башка сертификаттар бар. Анан тиги бул деген жанагы көп жылдык эмгектин жыйынтыгы да. Баягы балдарды тарбиялап дүйнөлүк мелдештерди алтындарды утуп келип дегендей. Биз тарбиялаган балдар мына дүйнөнүн чемпиондору бар, Азиянын чемпиондору бар, универсиаданын чемпиондору, спорт аккордунун чемпиондору. Ушул көп эле медалдарды алып келип атабыз. Бул деген кечээ жакында Беларусияга барганда Иранда Александр Медведев деген трёхкратный олимпийский чемпион бар Беларусь. Ошонун 41-чи гран-приси болду. Ошого барганда бул Александр Медведевдин сүрөтү менен мондай медаль тапшырды да. Мен эки бала алып бардым эле, ошол бирөөсү 3-чү орунду алды. Ошол дүйнө жүзүндөгү эң күчтүү деген спортчулар катышты, олимпиадалык чемпиондор, дүйнөнүн чемпиондору катышты. Ошондо бир менин бир алып барган бир спортсменим 3-чү орунду ээлеп келди. Муну 2013 жылдагы жылдын мыкты машыктыруучусу деген наам алган. 2013 жылдын мыкты машыктыруучусу анан жылдын мыкты башкы машыктыруучусу деген номинацияда беришкен. Ким тарабынан берилген? Бул спорт агенттик тарабынан берилген. Бул кубок болсо мен бильярдда ойнойм да. Бильярдда ойнойм. Анан кийин өзүбүздө баягы дворец спортто бильярд эмебиз бар.
өзүбүз турнир өткөрүп турабыз. Мына ошол жерде былтырго дейм 2014 экен. 2014 Мурзажылык кылам, Мурзажылык. Ошол колхоз деген оюнда бир чемпион болдум эле. Ошол чемпион болгондо ушул эмем тапшырышты биякта сүрөттөр менен болуш керек эле. Бул мажикен ох суперинфо бул сиздердин берген демеңиздер, сүйлөгүңүздөр. Мен баа мажик кичинекей кезинде алды эле ушуну. Жаш кылдым да, э? Жаш кылдым деп. Анан мосо Польшада Колестил деген улуттук күрөшү бар экен. Ошол улуттук күрөшүндө мен ошолор менен тыгыз иштешип жүрөм. Анан ошонун президенти мени ошол Колестил деген күрөштүн Кыргызстандагы президенти деп мындай сертификат тапшырды. Мен ошол Польшанын күрөшүнүн да Кыргызстандагы президенти болом да. Сахнага чыгармачылык деп мен мындай өзүмдү ошого арнап чыккан эмесмин да. Меники баягы продюсерлук кызмат болчу да. Анан досторум баягы чогуу иштегендер анча мынча келбей калган артисттердин ордуна абул чыгып бере берги, кээ биркисинен сен жакшы эле ойнойсуң, анан мына деп анан баягы иштин кызыкчылыгы үчүн сахнага чыгышка да туура келип жүргөн. Чыгып жүрүп анча мынча съемкаларыбызда тарап кеткен дегендей. Негизги кесибим бул продюсерлук кызмат болду да. Мен Бекболбеев менен 20 жылга жакын ушул продюсер болуп иштептим. Бул диванды ушу Мажитке деп алып бергенбиз. Кичинекей кезинде ушул студиясы бар эле, ошол отура калып эле ыр жазып антип минтип анан ушуну жаза калып эле жата калганга удобный экен ошол. Келинчеги көрсүн, жатаканасы швер, анан ушул анан өзүбүз баягы бүт баягы семейный баягы балдардан сырткары ушундай сүйлөшө турган жумуш болсо деле күлүп алып ушул жерде отуруп алып обсуждение кылып дегендей өзүбүздүн жанагы эмебиз анан келиндин батпай калган себин мияга жыйып алганбыз. Ал бойлорду эмелердин баардыгын ушул кандай жасалыш керек бүт баарын ушул менин баягы фантазиям менен дегендей да ушул анан көзөмөлүңүздө өттү ооба бирөө мага чийип берген жок. Мен өзүм эле келген усталарга өзүм биринчи фундаментти тийип атканда эле өзүм моундай кылып жөнөп туруп анан жарымысына чейин өзүбүз көтөрдүк деп анан көтөрүп алгандан кийин анан калган уста кылды. Анан ушундай болуп үй чыкты. Билбейм келген анча мынча эмелерге строительдерге деле жакшы экен, проект жакшы экен деп калышат. Эми ушул экинчи этаж бүтүп калса анан лестницалар чыгып калса анан өзүнүн эмесине ушул жерден көрүнөт эле. Анан бул жак болсо эме Мажиттин үйү. Жок. Мажит азыр студияда ыр жазып атыптыр экен. Ошол бүгүнкү күнгө как раз эмеге туура келип калыптыр. Анан баягы студияны занимать эткендей сиздер билесиздер да. Ал деген жанагы эме менен бош калтырбаш керек. Анан ошого барышка туура келип калды. Ал ошо өзү жок болуп калды. Студияда ыр жазып атат экен. Анан улуу балам Бекзат деген, ал өзү студияда иштейт. Ал өзү ыр жазат. Быйыл катуураак киришип анан үстүн эми үстүндө деле азыр эле жумуш бар. Эми ушул мына лестницасы койсо анан кийин үстүн обделка кылып койсо ишиңизге ийгилик. Чыгармачылык ошол эле спорттогу сиздин балдарыңыздындагы чыгармачылыгы өркүндөп өсө берсин. Атайын убактыңызды бөлүп бизге ушул үйүңүздү, чакан үйүңүздү бизге көргөзүүңүзгө чоң рахмат. Убактыңыздарды бөлүп ушул биздин семьянын баягы жашап аткан жерин, куруп аткан үйлөрүн көрсөтүп баягындай чагылдыргандыктарга сиздерге чоң рахмат. Чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Эми сиздердин суперинфону ким гана билбейт. Ошо абройуңуздар мындан ары да көтөрүлө берсин. Сиздерге чыгармачылык ийгилик. Рахмат сиздерге. Макул эле, жакшы барыңыздар. Дарымай кетиңиздер.